Матымаев, туугандар, кол чаап коюңуздар. Рахмат, рахмат. Могул жерден карап турдум, ушул устар бир ан сүйкүмдүү экенсиздер, рахмат. Кол чапканыңыздарга рахмат, туугандар. Рахмат. Биз артисттерге кол чабуу эле керек, апа. Ушул кол чабуудан рухтанабыз, духтанабыз. Ал эми ал кол чабуу бир гана мага эмес, сиздерге дагы пайда. Кол чапкан адамдын маанайы көтөрүлөт экен, кол чапкан адам энергия алат экен. Мына жашыраак жеңелерибизге айтып коеюн, акелерибиз өчүп келет го үйгө, ошондо кол чаап тосуп алсаңар, крышасы кетип калат, башка үйгө келип алдым деп. Ассалому алейкум, урматтуу, кадырлуу, бүгүнкү күн өзгөчө Кудайдын куттуу күнүндө, аял затынын 8-март күнүндө сиздер менен насиптеш, туздаш болуп жүз көрүшкөнүбүзгө алгач ирет Жаратканга чексиз шүгүрлөр келтирели. Дагы бир ирет кош келипсиздер. Менен ассалому алейкум. Жакшы отурасыздарбы, апалар? Вай, апаларыбыз келишти. Айрыкча өзгөчө ар кыл кийинип, мына өзүңүздөр менен сонун топ келишип, апалар. Бар болуңуздар. Апаларыбыз күлгөн сайын үстүндөгү алтын тиштери чакырышып атат магачы. Вай, бар акелерибиздин эмгеги да апалар, а. О, апабызды тонуп кетиш керек экен, оозунун баары алтын тиш экен. Бар болуңуздар. Аял заты, бар болуңуздар, апалар, тайэнелер, келечектеги кайненелер, келечектеги чоң энелер, а, мына карындаштарыбыз. Аял затын бир эле кыргыз эмес, бүтүндөй дүйнө сыйлайт экен аял затын. Америкага барып дагы аял затынын жүзүнөн эркелетип бир муах деп сүйүп койсоң, алар өздөрүнүн тилинде рахмат айтат экен. Oh my God деп мындай. Анан орустардын кыздарына барып туруп, алардын кыздарынын жүзүнөн бир муах деп сүйүп койсоң, алар дагы ыраазычылыгын билдиришет экен. Большое спасибо деп мындай. Анан өзүбүздүн өзбек туугандардын кыздарына барып туруп, муах десең, ой, каган коеюн. Анан айланып өзүбүздүн кыргыздын кымча бети ыймандуу кыздарына келесиң. Биздикилерди кармап алып, муах десең, тас этип чаппайт. Эки жакты карап, өңө советке дум уруп кетпейли деп коет биздикилер. Рахмат, бар болуңуздар. Мага кыска гана убакыт берилген 3 мүнөттүк. Бир аз улуу башыңыздарды кичүү кылып бууп коесуздар деген үмүттөмүн. Жакшы папа, жакшы отурасызбы? Апабыз майсатын ойлонуп отурат. Бар болуңуз. О, жаныңызда кызыңызбы, келиниңизби, папа? Келинден келдиңизби? Башка. Келини менен келген апалар барбы? Келини менен келген апалар. Колуңуздарды көтөрүңүздөр. 1, 2, апалар. Апалар, келиниңиздер менен келипсиздер. Булардын ой максаты силерди концертке алып келип көңүлүңүздөрдү көтөрүү максат эмес. Ушул жерге алып келип адаштырып беришет булар. Же болбосо кетип атканда дагы жаныңыздарга келинден башка бирар бир тууган кызыңыздар менен кетиңиздер, апалар. Бул келиндер охо түн жарымда кетип атып чалат булар. Же өзгөнүн бирар жерине барып адаштырып беришет. Бар болуңуздар. Өмүр күйөөсүнөн катак жебеген апалар барбы? Жеңелер. Өмүр күйөөсүнөн катак жей электер. Мына жашыраак жеңелер көтөрбөй туруп тура бергиле. Кичине жашап турсаңыздар жеп каласыздар силер. Себеби катак жей элек. Ой, рахмат. 2, 3, 1 эжеңиз көтөрүп сразу түшүрүп алды. Жеген эстеп кетти окшойт. Бар болуң. Бул катак жеген аял заты коркпой кызалат болуп отура бериңиздер. Наркы дүйнөгө барганда күйөөңүздөрдү кайериңиздерге катак жесеңиздер, ошол жерге гүл өсүп чыгат экен. Өткөндө ушинтип бир чай концертте айтсам, бирөө бир жеңебиз айтат: "Ий, өлүм турайын, онда мен наркы дүйнөгө барсам гүл бак болуп келет экенмин да" дейт. Өз колуңуздар менен, акелерибиз өз колуңуздар менен аялыңыздар даамдуу тамак кылып берген. Өзүңүздөр жебей, мына акелер өз колуңуздар менен аялыңыздарга даам колуңуздар менен бергенсиздер, колуңуздарды көтөрүңүздөрчү, мына түн Жараткан Алла көрүп турат. Ай, мына эч ким жок окшойт. Ушинтип бир акебиз о алымдардан угуп, ал үй бүлөдө 20 жылдан бери уруш талаш, ынтымак жок экен, апа. Береке жок экен үйдө. Алымдардан угуп жанагы акебиз келип аялына: "Те жаным, алтыным, берекем, ырыскым, Менин өз колум менен жасаган даамды мен өзүм биринчи жебей, мен сага жедирейин, кел десе, аялы не то карайт. Эримди көрөйүн, крыша пырышаң чыгып кетпедиби? 20 жылдан бери урушуп, талашып эле жашап жүрчү элең, өлүмгө мойнуң үзүлгүр. Буга чейин берсең, бир жериң үзүлүп түшүп кала белем, көрөйүн десе, мен алдымдардан уктум: ушинтип тамакты өз колуң менен өз оозуңа берсең, үй бүлөдө биринчи ынтымак, береке, урмат, сый пайда болот экен, ортобузда сүйүү, мухаббат пайда болот экен. Жаным, кел, алып кой десе, аял албайм деп туруп карайт. Өзүң же биринчи депмиш десе, кел, жаным, алып кой, менин колум кайтарма десе, эрим, буга чейин берсең, өлө элең, именно бүгүн ушул тамакка уу кошушпайт эле депмиш. Рахмат, жамандан алыс болуңуздар, жакшылыкка калыс болуңуздар, тойлордо жакшылык.